Сатууга үй чыкты, 8 сотук жери менен, ушундай өзүңүздөр көргөндөй жаркыраган үй менен кошо маңдай тарабка мал жан бакканга ылайыктуу, ошондой эле үйдө баардык шарттар бар, бала бакча, мектептен көйгөй жок, электричество, суу, ошондой эле газ жакын жерде, кошуп деле алсаңыздар болот. Баасы 75 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Шопоков шаары, достор, Сокулук району, час пиктен келе жатып эле сол тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, ушул жакта сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Бул жерин ала турган болсок, автоунаа токтотуучу жай, маңдай тарап ушул жерди толук ушул үйгө колдонууга берет экен. 8 сотуктан сырткары мал жанды ушул жерде кенен бага берсеңиздер болот. Бул жер арендадагы жер. Мына, достор, тегерек чети ушундай кызыл кирпич менен тосулган, коро закрытый, мал жанды ушул жерден кирип кетсе да болот. Азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, кире бериш коро полный навес, брусчаткаланган, сол тарапта ушундай баня, баардык шарттары менен банясы бар. Оң тарапта ала турган болсок, мына бул жерде дагы атайын бөлмөлөр бар экен, ишкана кылып иштетишет экен. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагы да навес, тапчан. Мына, достор, маңдай тарапка өтө турган болсок, очоккана. Бул үйдө баардык шарттар түзүлүптүр. Оң тарапка кире турган болсок, бул жерде швейный бизнес кылып, бул жерде атайын бир бизнес алып барат экен бөлмө. Өтө турган болсок, достор, мына бул жактан мал жанды жана сыртынан көргөзгөндөй өзүнчө ход менен кирип чыкса болот экен. Үйдүн арт тарабына өтө турган болсок, ушундай өзүңүздөр көргөндөй бул жерде жылкы баласын же ошондой эле бул жерде мал бакканга, койго, ошондой арт тарабында сеновал да бар экен. Мына, достор, бул жерде сеновалга 600 түп, а сыртта болсо 1000 түпкө ылайыкталган. Биринчи жагында болсо, достор, бул жерде кой бакканга ылайыкталган. Мына, достор, үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш ушундай терраса орун алган, гүлдөр, жаркыраган үй, аябагандай жакшы, уютный үй экен. Түз өтө турган болсок, мына оң тарапта үйдүн ичинде баардык шарттар түзүлгөн: санузел, душ, кабинка. Бул жер холл болуп калат. Түз өтө турган болсок, мына жаркыраган конок бөлмөсү, чугунный батареялар, пластиковый терезе жана ошондой эле кондиционер. Достор, мындай арка менен негизги бөлмөлөргө өтүп кетет экенбиз. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, ата энелер үчүн спальный бар. Түз өтө турган болсок, бул жерде бир конок бөлмөсү жана ошондой эле оң тарапка бурула турган болсок, оң тарапта балдар үчүн бөлмө. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0706 15 06 72 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, Шопоков шаарынан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.